Bismillahirrahmanirrahim. Бүгүнкү өтүлүүчү жаңы сабагыбыз Фатиха сүрөсү. Кур'ан Каримдеги 114 сүрө болгон болсо, ошонун эң алгачкысы аты Фатиха, ачуучу. Бир канча аттары бар, ошонун эң белгилүүсү биз тааныган ошо Фатиха, ачуучу же баштапкы биринчи сүрө. Ошону сиздер менен бүгүн ар бир аятын, ар бир сөзүн чогуу окумакчыбыз. Андыктан Аллах бизге жар болсун. Фатиха сүрөсүндө буга чейин ар бир сүрөнүн башында Бисмиллахир-рахманир-рахим деген аят бар. Ошол Фатиха сүрөсүнүн биринчи аяты болуп эсептелет. Калган сүрөлөрдө бул сүрөнүн биринчи аяты болуп эсептелбейт дагы. Бир гана Фатиха сүрөсүнүн биринчи аяты кайсыл дегенде биз көбүнчө Алхамдулиллахи роббил аламин деп айтабыз. Жок, андай эмес, балким Фатиха сүрөсүнүн биринчи аяты Бисмиллахир-рахманир-рахим. Бисмилланы биз буга чейинки сабагыбызда өткөнбүз. Ошондой болсо дагы биз кайталап коюуну ашыкча деп билбейбиз. Баштадык анда. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Бисмиллахир-рахма, эки алиф өлчөмдө созобуз. Рахими. Рахими. Карагыла, касра болуп турат. Буга чейинки сабакта айттык. Аят бүткөндө аяттын акырындагы тамганын аракети мейли касра, фатха, дамма болсун, айырмасы жок. Бул жерге биз сөкүн коебуз. Токтотуучу белги же болбосо. Бул ойдо коюлат дагы, китепке жазылбайт. Бул аракетин эч кандай биз өзгөртпөйбүз. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ошол рахим деги яны созобуз. Бул жерде ыктыяр бар. 2ден 4 алифке чейин созуп окуса болот. Бирок бир эреже бар. Эгерде биринчи аяттагы эң акыркы сөздү, созууну 2 алиф өлчөмдө созгон болсоң, аягына чейинки бардык аяттарды ошол өлчөмдө гана созуш керек. 3 өлчөмдө сөзсөң 3, 4 өлчөмдө сөзсөң 4 созуш керек болот. Ошону эстен чыгарбайлы. Мен сунуштайт элем 2 алиф өлчөмдө гана созуп окуй берели. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Анан бул жерде фатха дайым, фатха коюп окуйбуз. Китепте коюлбаса дагы бул жерде фатха бар. Алхамду. Алхамду. Алхамдулиллахи. Аллах сөзү. Аллах сөзү ичке окулат. Аллах сөзүнүн алдыңкы тамгасы касра, и болгондугу үчүн лиллахи эмес, лилла сөзү. Лиллахи. Ра, жон. Роббил. Бир жемелерде мындай да келиши мүмкүн. Касра айырмасы жок. Таштиттин алдында же тамганын алдында. Алхамдулиллахи роббил. Ламга. Алиф окулбайт, анткени кандай хамза менен турат? Улоочу хамза. Өзүнөн кийинки тамгага өткөрүп берүүчү хамза менен тургандыктан роббил деп ламды окуйбуз. Анткени ламдан кийинки айын тамгасы бул ай тамгаларынан. Исхар Камария эрежесиндеги 14 тамганын бирөөсү ай тамгасы болгондуктан алиф сөзсүз эмне болот? Бунда окулат дегенбиз. Ошон үчүн роббил кичинекей алиф, 2 алиф өлчөмүндө аламини. Алхамдулиллахи роббил аламини. Мес? Аламин. Сөкүн менен токтойбуз. Алхамдулиллахи роббил аламин. Үчүнчү аяты. Бул жерде дагы фатха коюлбаса дагы бул жерде өзү сөзсүз фатха менен окулат. Лам окулбады. Анткени ламдан кийинки р тамгасы күн тамгаларынан болгондугу үчүн лам жазылат, окулбайт. Даро. Ар-рахман.
Mə sözü Rahmani kayradan rıga gireriz. Ar-Rahmanir-Rahim. Sökün. Alif okulbay kalıp atat. Sebebi Hamza, uluçu Hamza menen turat. Lam okulbay kalıp atat. Antkeni lamdan kийинки kelgen emne belgi gün tamgası bolgonduktan. Bunu ontip da bilsek bolat. Alif lam kaçan okulat? Alif lamdın lamı kaçan okulat, kaçan okulbayt? Eң эле оңой bir estep koyucu nerse? Lamga sükun koyulsa, bunday sükun değil. Lam okulat, emi lamga sükun koyulbay, lam tamgasından kийинкиге taşdit koyulgan bolsa, avtomatik түрдө biz şu taşdittүү tamgaga ötüp kete berебиз. Ушундай түшүнсөк жеңил болот. Мейлиби? Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki. Карагыла, бул жерде алиф бар. Maliki. Өзү мындай эле да булчу. Maliki. Maliki. Ушул алифти кичинерген абалда биз бул жерге берип атат. Maliki yawmi ad-din эмес, балким yawmid. Даро дыга. Yawmid. Alif lam. Hazırkı ereje. Yawmiddin. Maliki yawmiddin. İyyâke. İki alif ölçümünde. İyyâke. Ke, içke. İyyâ mes. İyyâke na'budu. Na'. Balkim sökündü bunday suretте de koysak bulat. İyyâke na'budu. Ayın sökündü olganda ayındı çıkarıp kele atıp biz biraz kısıp koyuyoruz. Oşonda özünün ordunan çıkkan bulat. Na'budu. İyyâke na'budu. Ve iyyâke nesta'inu. Bolso dagı biz jogorudagı erejege tayanıp turup emне кылып окуйбуз бул жерде? Жазылбаган, бул жерде көмүскөдө сүкун бар. Бул сүкүндүн аты ариз дейт. Буну кийинки сабактарыбызда тажвидте да кенен түшүндүрөбүз. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Урматтуу көрөрман, кайталаңыз, мейлиби? Сөзсүз. Бул жерде ahmes карагызда. Ahmes, балким бул жерде и бар. И белгиси бар, тыбышы, аракети. Ихдина. Ихдина. Созу турат, караңыздар. Ихдина. Эмне үчүн бул жерде а эмес, и белгиси келип калды деген болсо, эми Куранда ушундай сөздөр бар. Буйрук этишинде сөздөр бар. Буйрук этишиндеги сөздөрдүн аракеттери үчүнчү тамганын аракетине карап коюлат деген бир эреже бар да. Бул жерде алиф 1, ха 2, дал үчүнчү тамга. Үчүнчү тамганын аракети касра болгон болсо, бул алифтин аракети дагы сөзсүз касра болот. Бирок билиш керек. Ал сөз кайсыл мааниде? Буйрук этишинде кыл, же, иш, жаз, же болбосо билгиле деген маанидеги буйрук этишине таандык сөздү гана ушинтип үчүнчү тамганын аракетине карап туруп биз биринчи алифке аракет коя алабыз. Азыр биз аны коюш биз үчүн маанилүү эмес. Мондай бизди эрчи окуй берсеңиздер туура болот. Жумшак. Үч х бар. Эң жумшагы менен. Дина, на деп созушум керек эле. Бирок карагыла, бул жерде сөздү бири-бирине кошуп окуу эрежеси болгондуктан дина деп соза албаймын дагы. Анткени созуу тамгасынан кийин алиф турат, улоочу хамза менен. Улоочу хамзадан кийин лам турат. Лам окулбады, анткени күн тамгасы келгендиктен же өзүнөн кийинки тамга таштиттүү болгондуктан. Болуп калды ошондо даро динас. Даро динас. Карагыла. 1, 2, 3. 3 тамга окулбай калды. Даро динас. Динас. Сирото. Сирото. Динас сирото. Ламга токтойбуз. Сиротол мустақим. Лыны лам тамгасын бираз ичке айтсак жакшы болот да. Сиротол эмес. Сиротол эмес.
Sıratol. Allah. Tol. İhdinas sıratol mustaqim. Mustaqim. Sükune albatta. Sükun gömüsködөгү sükun. Sıra, sot. Si dagı emes, sı dagı emes. Ekönün ortasında. Sı. Sı. Sıra ta. Sıra ta. Sıratol lezine. Sıratol lezine. Бұл жерде қарағыла, қандай хамза тұрады? Кесүүчү хамза. Сиротоллазина кесүүчү хамза келгенде сөзсүз хамзанын аракетин окуйбуз деген биз эрежени айтканбыз. Сиротоллазина ан'амта. Ан'амta. An'amta ayın. An'amta. Aleyhim. Aleyhim. Окулганда бул жерде көбүнчө алейхим деп окуп калабыз кедечи. Колдон келишинче айындын чыгышын туура айткан болсок, ошондо сөзү үнү кошулбай айтылат. Алейхим. Сиротоллазина ан'амта алейхим. Алейхим. Бул жерде токтосо да болот. Пауза кылып, жаңы дем алып, куду бул жаңы аяттай кылып окуса да болот. Сиротоллазина ан'амта алейхим. Аят бүткөн жок. Бирок жаңы дем менен улап кетсек болот. Койрил таро. Койрил. Алиф окулбай калды. Анткени себеби улоочу хамза болгондуктан. Лам дароо өттүк. Ламды эмне үчүн окудук? Анткени ламдан кийин мим турат дагы, бул мим ай тамгаларынан, 14 ай исхар тамгаларынан болгондугу үчүн лам окулат. Койрил магдуби. Магду созобуз 2 алиф өлчөмүндө. Койрил магдуби алейхим. Жумшак ха. Алейхим. Вала деп созуш керек эле, бирок бул жердеги эле көрүнүштөй карагыла. Алиф, анан дагы алиф, андан кийин лам келди. Андан кийинки тамга таштиттүү болгондуктан бундан дароо биз өтүп кетебиз. Валад дароо. Валад 1, 2, 3 тамга окулбай калды. Валад ушул созуу Кур'ан-ы Керимдеги эң чоң созуу эрежеси болот. Муну аты мат лазим деп коет. Созулушу керек болгон. Муну бир маалыматтарда 4 дейт, бирөөсүндө 6 дейт. Ушул 6 созгон жакшы. Өзү 6 созулуш керек. 6 алиф өлчөмүндө эми. Алиф менен кантип өлчөйм десем, бир секундка коюп. Валаддоллин. Валаддоллина ден ордуна кантайбыз биз? Валаддоллин. Түшүнүктүү эле болуп атат болуш керек, урматтуу көрөрман. Биз менен анда ар бир аятты эмес, сиздер менен бөлбөстөн bir аяттан окуйбуз, чогуу кайталагыла. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal mustaqim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin.
Акыркы аятты, 7-нчи аятты. Сыратолладан акырына чейин бирден менен деле окуса болот. Кээ бир хафиздер, Куран окуучу каракелер экөөнү буну бир дем менен окуйт. Же болбосо 2 дем менен бөлүп окусак болот. Биз азыр сиздер менен 2 дем менен 2ге бөлүп окудук. Сыратоллазина ан'амта алейхим гайрил магдуби алейхим валаддаллин деп окуган туура болот. Эми экөөнү бир дем менен деле окуса туура болот. Бирок мен сунуштайт элем, азыр жаңы баштап аткан биздин көрөрмандар, биздин окуучулар бир дем менен 2ге бөлүп, кыскасы Сыратоллазина ан'амта алейхим гайрил магдуби алейхим валаддаллин деп окуган жакшы. Эскерте кетүүчү нерсе, токтотуучу аят бүтмөйүнчө ортодо токтогон Куранда туура эмес. Эгер токтой турган болсок, кайра 1-2 сөз же аяттан аркадан окуп кайра алдыга жылып кетиш керек. Ушундай эрежелер бар. Аны дагы өзүмдүн ордунда кенен түшүндүрөбүз. Урматтуу биздин көрүүчү, алган, үйрөнүп аткан илимиңиз албетте сиз үчүн берекелүү жана пайдалуу болуп атат деген үмүттөбүз. Кудай Таала бардыгыбызга береке берсин. Аракет бизден, ийгилик Алла Тааладан. Кийинки сабактан көрүшкөнчө, ассаламу алейкум.